Мен дайым айтам, ушундай бир ыраазычылык билдиргим келет. Балким Египетке кеткенге чейин эртең менен бир адам турмушу бардар болуп, бирок багымдакка туруудан зеригип, эми казасын деле окуп кое берем го. А кээ бир жаңы жана динге, а өздөрү бидаат, бизди бидаатчы дейт, өздөрү бидаат жаңылык киргизгендер казасы окулбайт дегендер көбөйдү да бүгүн. Кудайдын каарынан коркпой. Ошо кийин казасын деле окуп коем, казасын деле окулбайт экен истигфар айтсаң деп бул багымдатка туруудан жалкоолонуп турганда багымдат эмес, тахаджуд убагында бирөө жарым чыгып адал оокаттан уялбай Бишкек шаарын тазалап шыпырып жүргөн болот. 50-60 жаштагы апа аталарыбыз. Мен балким Египетке кеткенге чейин ошолорду бир кыдырып, бир аз китептеринде белек кылып, жакшы сөзүмдү айтып колунан кысып, биздин мамлекетибиздин анчинде борборубуздун жүзүн сиз таза кармап атасыз, сиздин салымыңыз чоң, сиз адал оокаттан уялып жаткан жериңиз жок сиз деп колдону бир кармагым келет да. Балким ошол кишилердин баталары кабыл болот. Анткени таң заарылап чыгат. Туурабы туугандар? Ошолор тазалабай койсунчу, мисалы жөнөкөй эле үчүн кандай болот акыбалыбыз? Адал оокаттан адам эч качан адал оокаттан уялбаш керек. Мен арым кетип атат дебеш керек.